Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин кызматына Улукбек Кочкоровтун жана маданият, маалымат жана туризм министрлигине Азамат Жаманкуловтун талапкерлигин жогорку кеңештин комитетинде каралды. Жыйынтыгында депутаттар 105 добуш менен аларды колдоду. Эске салсак, бүгүнкү жыйынга алардын талапкерлигин карап берүүгө биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов сунуштаган. Жогорку кеңеште алардын талапкерлигин карап жатып, ар кандай сунуштар, суроолор болду. Улукбек Кочкоров жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты, 2017 жылдагы президенттик шайлоодо талапкер болгон. Ал эми Азамат Жаманкулов буга чейин аталган министрликтин туризм департаментинде эмгектенип келген. Ал бул кызматка 2015 жылы дайындалган. Ага чейин дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын уюштуруу катчылыгынын жетекчиси болгон. Кечэ жогорку кеңештеги КСДП фракциясынын лидери Исаев Өмүркулов Атамбаевсиз КСДП кыймылынын жакында эле Каракол шаарында өткөн партиялык конференциясынын катышуучуларын парламентте кабыл алды. Бул тууралуу мурунку депутат Сагынбек Абдырахманов билдирген. Анын айтымында жолугушуу жакшы маанайда өткөн. Биз КСДП фракциясынын лидерине биздин кыймылдын негизги талаптары КСДПны аны жаманатты кылган адамдардан жана Атамбаевди тазалоо экендигин айтып бердик. Исаев Өмүркулов бул сунушка макул болду. Ошондой эле Өмүркулов партия бир адамдын жеке менчигине айланбаш керек деген биздин пикирибизди колдоду. Жана Өмүркулов парламенттеги КСДП фракциясынын көпчүлүгү Атамбаевсиз КСДП кыймылын жактай турганын билдирди, дейт Абдырахманов. Кундуз Жолдубаева азыр партиянын айланасында болуп жаткан окуяларды КСДП партиясынын ичинде ар дайым чыккынчылык болуп келгени менен түшүндүрөт. Саясий уюмдарга кызыккан белгилүү күчтөр бар, бирок алардын аракетинен эч майнап чыкпайт. Партия күчтүү боло берет, дейт Жолдубаева. КСДПнын официалдуу өкүлү партиянын 25 жылдык тарыхында эч өксүк болбогонун, каршылыктар көп болгонуна карабай өз иштерин токтосуз кылып келе жатканын кошумчалады. Партиянын мурдагы мүчөсү Сагынбек Абдырахманов журналисттерге депутат Исаа Өмүркулов менен жолукканын айткан. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө ал экс-президент Алмазбек Атамбаевди партиядан чыгаруу маселесин колдогон. Кийин Иса Өмүркулов Атамбаевсиз КСДП кыймылын колдойт деген маалымат таратылган. Бирок учурда Өмүркулов бул кыймылды колдой турганы же колдобой турганы али белгисиз. Экс-президенттин эң жакын адамдарынын бири Икрамжан Илмиянов камалары менен Атамбаев Орусияга учуп кетти. Анын ал жака барысын коомдо ар кандай божомолдошууда. Айрымдары аны Путинден колдоо сураганы кетти десе, кээ бирлери ал жака барууга милдеттүү болгон жүйөлүү себептери бар экенин айтышууда. Атамбаев качып кетти деген пикир туура эмес. Мындан сырткары аны келетчи келбейт деген талкууларга негиз жок. Алмазбек Атамбаевдин позициясын билесиңер. Ал Кыргызстандан эч кайда кетпейт. Кетүүгө эч кандай себеп да, негиз да жок. Экрем Илмияновду камалгандан кийин эртесине учуп кетсе, ушундай баягы удургутуп жиберишти, тиги келип камалды да мунусу качып кетти, тигиңиз учуп келди, мунусу учуп кетти деп туруп анан баягы просто учурдун дагы неме шайкеш келип калды, анан ушундай удургутуп сөз кылып жүрүштү. Анан кийин мен аны качып кетти деген ишенбейм. Эмне үчүн азыр ушул убакта ошол жанагындай айып менен иш козгоп, анан кийин автоматтай тездик менен кармап атат да, бир күндүн ичинде кечинде эле соттун чечимин чыгарып, айып тагып, эртеси күнү издөө жарыялап, анан кечинде алып келип атат да, анан таң каласың, ойба, биздин дагы күстүрктөр ушунчалык тездикте иштеп калган экен, коррупция менен күрөш ушундай автомат тездик менен жүрсө оңолуп кетет депчи. Бул туура болжол. Себеби дегенде эгерде Кремль баштагыдай жылуу мамиле болуп буга болуша турган болсо, анда кармагыла деп же болбосо кармап туруп биз кармадык баягы эмнени деле бербей койбуз. Баткаевди деле эмгиче ала албай жүрөбүз.
анан Батыкаев деген орус законстатсоро Илмиянов ага караганда күнөөгө күнөөмө койло элек киши да мененин койло киши. Мурдагы өлкө башы Атамбаев Орусияга кандай максатта баргандыгы азырынча белгисиз. Бирок анын үй бүлөсү Кыргызстандан чыгып кеткенине бир жума болгонуна караганда ал жака качып кетти дегенге ишеним күч алат. Британиялык Open Democracy басылмасы Кыргызстандын мурунку президенти Алмазбек Атамбаевтин өлкө башында турган учурунда жүргүзгөн кадр саясаты, жемкорлук маселеси туурасында жазып чыккан. Маалыматта өткөн жылы ноябрь айында Алмазбек Атамбаев Кыргызстандын өтө бай адамдарынын катарына кирген. Бирок ал байлыктарынын каяктан келгени белгисиз боюнча калууда деп жазылган. Атамбаевтин президенттик мөөнөтү бүткөн соң кыргызстандык маалымат каражаттарында жана социалдык түйүндөрүндө анын ар кандай кылмыш иштеринде аты аталып, анын ишенимдүү адамдарына карата кылмыш иштери козголгону жөнүндө маалыматтар чыккан. Саясий кырдал өзгөрүп атат. Негизи бул процесс катары, албетте күн сайын жаңы тараптан өнүгүндөн көрүп атабыз. Саясий кырдал аябаганда курчуйт. Саясий активдүүлүк аябаганда башталат. Бул бир эле биздин ички процесстерге байланышкан эмес. Албетте мурдагы президент өзүнчө мындай ресурстуу адам катарында профессионалдуу тажрыйбалуу саясатчы катарында анын ролун биз каалайбызбы, каалабайбызбы алкыштай албайбыз. Атамбаев камалса эле абал өзгөрүп кетет. Конечно, өзгөрүлөт. Эмнеге өзгөрөт? Анткени ал деле саясий фигура да. Өзүнүн ресурстары бар. Бул жерде коомчулук курагалы болот бул жерде. Эң төрөгө курагалы атат, ким болсо да жооп берсин мыйзамдын алдында деп. Бүгүнкү комитетте депутат Алмазбек Эргешев Бишкек ЖАЭБнин жылытуу мезгилине даярдыгы тууралуу сурады. Өкмөт 2018-2019 жылдардын күз-кыш мезгилине даярдыгы кандай? Бишкек ЖАЭБ жылытуу мезгилине даярбы? Жергиликтүү көмүргө өткөрүү маселеси көрүлдү эле. Эмне иштер аткарылды? Канча пайыз көмүр жергиликтүү өндүрүүчүлөрдөн алынат? Деди Эргешев. Ал эми биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов Бишкек ЖАЭБ жылытууга даяр экенин билдирди. Жылуулук электроборбору бүгүнкү күндө жылытуу мезгилине даяр. 18 октябрдан тартып жылуулук бериле баштады. Химиялык тазалоочу цех боюнча 1 октябрда жаңы тетиктер коюлуп бүттү. 6 миллион доллар жумшалды. Ал каражат 386 миллион доллардын ичинен сарпталды. Бүгүнкү күндө 60% жергиликтүү көмүр, анын 55% кара кече көмүрү, 5% таш көмүрдүн көмүрү. Ал эми көмүрдүн 40% Казакстандан келген, деди Боронов. Президенттин деңгээлинде чечилүүгө муктаж болгон картошка маселеси али да аягына чыга элек. Айыл чарба министрлиги жакында баасы көтөрүлөт деген менен базардагы абал эч өзгөрүүсүз. Картошкага ээ боло албаган айыл чарба министри Нурбек Мурашевтин иши сынга калды. Ушул биздин министрликте жана бизге ушул бүгүнкү күндө жалгыз биздин министрлик эмес, экономика министрлиги, агентство по продвижению защиты инвестиций, тышкы иштер министрлигине бүгүн тапшырма берилген. Бул маселе боюнча биз иштеп атабыз. Бүгүн дүң баасы ушу 5 сомдон 10 сомго чейин болуп жатат. Базар баасы 9.5 сомдон 15 сомго чейин ушул болуп жатат. Ошондуктан бул баалар сөзсүз түрдө алдыга өсөт. Аны биз мындай биздин министр дагы президенттен тапшырма алган. Бүгүнкү күндө биз мындай 24 саат болсо, ошо 25 сааты ушу картофелди сатуу боюнча жумуштарды аткарып атабыз.
айтайын деген, айыл чарба министрлигинде жалаң пенсияга чыккан адамдар ушул күнгө чейин иштеп атат да. Бир мындай ишти көздүн алып бара турган, биле турган, ишти алып кете турган бир ушул тарапты бир карап, өкмөт жактан бир ушул маселени чечсек жакшы болот эле. Жогорку кеңештин депутаттары тууралуу 24 КЖ агенттиги такталбаган маалымат чыгарганына байланыштуу чукул маалымат жыйын өттү. Маалыматта айрым депутаттар мамлекеттин эсебинен чет өлкөгө чыкканы айтылган. Бул тууралуу депутат Аида Касымалиева төмөндөгүлөргө токтолду. Бул брифингдин максаты менин түшүнүгүм боюнча мына 24 КЖ сайтында макала чыккан, бюджеттен барган депутаттар иш сапарларга барган деп. Мен өзүм тууралуу маалымат берип коеюн. Негизинен бюджеттен эч качан бир дагы менин иш сапарым бюджеттен каржыланган эмес да. Аны дагы мындай тандап атканда аябай биз карайбыз. Себеп дегенде алар чакырып атканда ошол иш сапардын пайдасы тиеби Кыргызстанга деп. Анан ал дайыма мен дагы Facebook'та, Instagram'да маалымат берем жана ар бир чиновник, ар бир депутат дагы өзүнүн иш сапары тууралуу, ким менен барганын, кайсы тема боюнча ким чакырып атат, кайсы өлкөгө баратат, толук сүрөттөр менен бардык отчетун бериши керек да.